Қазақ елінің атынан қырғыз еліне рахмет! Кыргызстандан чыккан жардам кербенинин экинчи бөлүгү Казакстандагы эң көп суу ташкынынан жабыркаган Көл Сары шаарына жетти. Шаардын абалын, реалдуу көрүнүшүн өз көзү менен көрүп, жоон териси менен сезип, Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери гуманитардык жардамды тапшырышты. Я передаю как представитель местной власти, да, биздин урматтуу президентибиздин тапшырмасы менен экинчи ирет мына Казакстан элинин суудан жабыркаган элдерге экинчи ирет жети фурдан турган гуманитардык жардам алып келип таратып атабыз. Жергиликтүү калктын ыраазычылыгы бүтпөйт. Жашы да, карысы да гуманитардык жардамдын келишине чындап ыраазы. Енді көмектесіп жатсыңдар ғой, көп көп рахмет. Ал мына қазақ пенен қырғыз деген өзіміздің жаңағы бір туған неміз ғой енді. Ал мынандай қол ұшын беріп келіп көмектесіп жатқандарыңызға көп көп рахмет, Алла разы болсын. Қазақ, қырғыз батыр ед, екі елдің арасында үлкен достық жатыр ед. Беріліп жатырған көмекке қазақ елінің атынан қырғыз еліне рахмет!